Урматтуу чакырылгандар, укук тартиби, кылмыштык каршы күрөшүү, коррупцияга каршы аракеттенүү боюнча комитет өз ишин баштайт. Кворум бар, комитеттин мүчөлөрүнүн көпчүлүк депутаттар катышууда. Уруксат берсеңиздер, күн тартиби менен тааныштырып койсок сиздерди. Сиздерге материалдар күн тартиби таркатылып берди. Биринчи маселе жол кыймылынын маселелери боюнча Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларына өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоору биринчи окууга киргизилет. Экинчи маселе Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларынын күчүн жоготту деп таануу жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын долбоору биринчи окууга киргизилет. Урматтуу депутаттар, биринчи кезекте күн тартибин бекитип алсак, бүгүнкү каралган маселеге кимде кандай кошумча сунуш бар? Эгерде кошумча сунуш жок болсо, анда добуш берип койсок, ким макул, каршы, калыс жок. Рахмат, күн тартиби бекитилди. Анда эмес, урматтуу депутаттар, күн тартибинде бекитилген маселеге кароого өтсөк, биринчи маселе жол кыймылынын маселелери боюнча Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларына өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоору. Мыйзам долбоор биринчи окууга киргизилет. Демилгечи Кыргыз Республикасынын министрлер кабинети, баяндамачы Кыргыз Республикасынын экономика жана коммерция министри Амангелдиев Данияр Жолдошевич. Урматтуу депутаттар, күн тартибиндеги алып чыккан биринчи маселе экинчи ирет каралып жатат. Билесиздер, биринчи жолу сиздердин сунушуңуздар менен биз күн тартибине бул маселени алып койгонбуз. Себеби баяндамачылар толук кандуу бизге маалымат бере алышкан жок. Жана бир канча суроолор жаралган. Сиздер тараптан кошумча сунуштар берилген. Демилгечи жак бардыгын толуктап бүгүн кайра келиш керек эле келишти. Анда сөздү Данияр Жолдош сизге берсек. Рахмат, урматтуу Сүймек Абылдаевич, урматтуу депутаттар. Уруксат берсеңиздер, кыскача доклад мыйзам тууралуу берип койсом. Жол кыймыл маселелери боюнча Кыргыз Республикасынын айрым мыйзамдык актыларын өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамдын долбоору киргизилип жатат. Жол кыймыл маселелери боюнча Кыргыз Республикасынын айрым мыйзамдык актыларды өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын долбоору мындан ары мыйзам Кыргыз Республикасынын министрлер кабинети тарабынан төмөндөгүдөй максаттарда даярдалган. Биринчиден, автотранспорт каражаттардын алдыңкы эшиктерин, каптал айнектерин көңүртөнүн легалдаштыруу. Биринчиден. Экинчиден, алдыңкы эшиктерди, каптал айнектерин көңүртөдөн транспорт каражатын башкаргандыгы үчүн айдоочулардын тарабынан тартип бузуулар санын азайтуу эң негизги максат. Сунуш кылынган мыйзам долбоору каптал айнектерди гана көңүртөө мүмкүнчүлүгү каралат. Бул өз кезегинде алдыңкы айнектер жарыкты өткөрүшү тоскоолдук кылбайт деп эсептейбиз. Дүйнөлүк практиканын анализи көрсөткөндөй, унаалардын терезелерди каңгырлатуу дүйнөнүн жогорку өнүккөн өлкөлөрүндө колдонулат. Мисалы, АКШда, Японияда, Кытай өлкөсүндө жана бизде коңшулаш турган Өзбекстанда жана Тажикстанда уруксат берилген. Автотранспорт каражаттардын алдыңкы эшиктин каптал айнектерин көңүртөдү уруксат берүү, эсепке алуу менен жана байкоо жүргүзүүчү үчүн камсыз кылуу үчүн кар чекиде киргизилип, коомдук да көзөмөлгө алынса болот. Негизинен эң биринчиден ушул мыйзамдын максаты ушул транспорт айдоочулардын жана транспорт сүйүүчүлөрдүн гана жанагы легалдаштыруу жана коррупциялык схемалардан арылтуу эң биринчи максат. Эгерде суроолоруңуздар болсо, жооп бергенге даярмын. Баяндама аяктады да. Баяндама аяктады. Урматтуу депутаттар, кимде суроо бар баяндамачыга? Бүтүн Кыргызстан, Эрбаев. Депутат Эрбаев Алишер, сөз сизге берилет. Рахмат, Сүйүн Абдулдаевич. Урматтуу баяндамачы, өткөндө деле жана биз ушул мыйзамдын жана долбоорун караганда анча-мынча өзүбүздүн калоо тилек, сын пикирлерди айттык элек, андан кийин повесткадан алынды эле да.
Ошол жерде биз айткан электе, сиз азыр өзүңүздүн баяндамаңызда жанагыларды айтып кеттиңиз. Бияктан деле маалыматтарды беришти да, кызматтын жанагы МВДнын кызматкерлери. Бул жерде баягы эле сиз жанагын айткан жоксуз да, механизм выдачи и контроля. Шатырбаевич, механизмді негізден бүгінгі күнде біз сізден концепциясын қолдап бергеніңіз сұранып атабыз. Кейінгі механизммен біз өкмөттүн токтому менен кабыл алабыз. Негізінен уруксат берүүдө жанагы эмелерге, стандарттарга тиешелүү ошолордун негизинде беребиз. Жанагы ставкаларындагы казыр ставкалары боюнча ар түрдүү талкуулар болуп атат. Ошолорду негизинен коомчулуктун жана токтом долбоору коомчулук менен талкуулап түнкөндөн кийин, андан кийин бирдиктүү бир позицияны чыгарып беребиз. Жок, аны түшүнүп атабыз. Биз азыр концепциясын карап атканыбызча, бирок баяндамада сиз толук баяндама берип кетишиңиз керек эле да. Булар боюнча сиздер кантип интегрировать этесиздер башка системалар менен. Анан кийин механизмдери боюнча, механизм оплата кандай болот, канча болот? Өзүңүздөрдөн сиздер азыр айтып атпайсызбы? Это вот не налоговые платежи депчи. Ошондой болгондо сиздер өзүңүздөрдөн бир жанагы 60-80 миллиондон башка жанагыларды айтышыңыздар керек эле да. Кандай болуп атат? Оплатасы кандай болот? При смене владельца дегенбиз өткөндө, при смене госномера кандай болот? Эмне болот? Права преемникем болобу, болбойбу деп. Шатырбаевич, негизинен здесь как бы вопрос стоит о легализации тонировок. Соответственно, так же, как и с оформлением, госномер остается, и, соответственно, за этим госномером будет закреплена тонировка, разрешение на тонировку. То есть это не будет привязано к гражданину, это будет непосредственно привязано к имуществу. То есть это имущественный вопрос полгода будет привязан к имуществу. Соответственно, сейчас рабочая группа работает над этим, и рабочая группа, все-таки мы приходим к тому мнению, что это должно быть привязано к имуществу, так как это имущественный вопрос. И сроки, вот сколько, на сколько сроков? Год, на год. На год, да? На год, да, на год. И здесь вот вы проанализировали соседние государства, то же самое, как вы сказали, Япония, там, Соединенные Штаты, Китайская Народная Республика, Таджикистан и Узбекистан. Стоимость вот у нас не будет превышать и них? Нет, не будет превышать. Примерно ориентировочно? Ну, ориентировочно мы предполагаем от 30 до 50. Чтобы не было и как бы слишком тоже такого, но и в тот же момент самая основная цель закона – это легализация и минимизация коррупционных рисков при... Мы сейчас видим же тоже, что как бы у нас на дорогах присутствует, и как бы чтобы усилить и общественный контроль, мы предлагаем все-таки вот с Минцифрой совместно проработать вопрос по внедрению данного механизма через систему контроля, общественного контроля через Корчек. Вот как раз вот тот раз тоже я сам вот говорил, да, насчет Корчек и безопасный город, чтобы вы в последующем интегрировали данную систему. Да? Безопасный город также будет интегрирована. Единственное, сейчас вот если коллеги только с МВД подтвердят, возможно ли система камер по подтверждению и идентификации автомобилей стонирована. Но у патрульных машин однозначно будет механизм для того, чтобы оперативно проверить наличие разрешения на тонировку. Сергей Абдулдаевич, здесь вот по сравнению с предыдущими этими, да, вот они более ответственно подошли, полностью необходимые материалы, сведения предоставили, и даже то замечание, которое вот было высказано в их адрес по техрегламенту, они включили, да, полностью учли и так далее. Я, например, концепцию поддерживаю. Рахмат, вот это учтите, вот это Спасибо. предложение. Спасибо. Спасибо. Өзіңізді таныштырып, Саламатсызбы? толықтырып бересіз бе, Азамат Бакирович? Жарайт, саламатсыңарбы? Ички иштер министринин жол коопсуздугун камсыздоо башкы башкарманын башчысы, милиция полковник Исраилов Азамат. Урматтуу Алишер Ташпаевич, сиз кошумча берип койсом, орусча айтып койсом, анткени суроодо орусча болуп калды. Действительно, в прошлый раз вам были даны определенные нарекания по подготовке самого законопроекта. Поэтому была сформирована рабочая группа, провела несколько заседаний, и там определенный ряд задач. В том числе определено примерное количество транспортных средств, на которые возможно будет выдано. Исходя из количества транспортных средств, которые зарегистрированы в Кыргызской Республике до 15 лет. Причем алса жаңы машиналар алат. Андан тышкары определен сам механизм, как мы будем выходить, чтобы вот этого человеческого фактора не было. Мы этот вопрос тоже, Алишер Ташпаевич, проработали, потому что это должна быть бесконтактная
человек платит за тонировку, и, соответственно, в регистрационной службе, то есть в ГПУНА, получается, через систему Карчек у него уже подходит, что машина тонированная. Следующий вопрос, насколько действует тонировка? Действует будет на год. Если, например, кто-то купил тонировку, у него есть разрешение на тонировку, он перепродает машину, он может эту тонировку оставить либо себе, либо на срок окончания оставить вместе с машиной, или взять на это, потому что это его право. Вот такие вопросы. В общем, все вопросы улажены. И там еще вами задавался вопрос, какой тип транспортных средств мы будем разрешать. Тип транспортных средств только легковые транспортные средства. Никакие грузовые, потому что в целях безопасности, не пассажирский транспорт, только легковой транспорт будет разрешено. И все это будет отслеживаться в системе Карчек. Вот это дополнение. Сюин Абдуллович, спасибо. Здесь вот еще одно пожелание, да, здесь вот не оговаривается насчет вот материала покрытия, да. Здесь вот не нашел. Единственное предложение. Есть вот понятие пленочное покрытие, есть зеркальное покрытие. Что вы запретили зеркальное это покрытие, да? Само зеркальное покрытие требованиями ГОСТов, требованиями технического регламента Таможенного союза запрещено, потому что дает блик. Мы разрешаем только пленочное покрытие. Никаких других видов покрытия запрещены. Процент бойынша не регламентируем. Так как, знаете, само, если мы будем каким-то процентом, водитель сам должен выбрать, какой у него процент удобнее. Ему либо 50% удобнее, либо 40% удобнее. У кого 100% айдалып ағылады. Если ему 100 возможностей... Я отвечу на этот вопрос. В целом законопроект направлен на минимизацию коррупционных рисков. Соответственно, если мы будем устанавливать процент проникаемости света, это автоматически приведет к коррупционной схеме. Мы скажем сейчас, согласно техрегламента, проницаемость должна быть выше 70%, не ниже 70% ТСЭК. Человек хорошо сегодня оформит 30% пленку, так только отъедет, оторвет эту пленку, наклеит там 70%. И отследить это как бы тоже еще дополнительный фактор коррупционного риска. В техрегламенте, сам техрегламент, он вообще направлен на безопасность эксплуатации при производстве негизи. Ну, есть, конечно, доп. Техрегламенты по эксплуатации, но мы, соответственно, придерживаемся техрегламента согласно производственных данных. Да? При производстве мы ограничений делаем, единственное, внутренний мы по эксплуатации будем как бы обходить этот. И на сегодняшний день как бы такой прецедент есть. Прецедент создан по специализированным автомашинам, машинам инкассаторов. Соответственно, как бы эта практика реализуется и в рамках ЕАЭС на всех государствах. Ну, все государства, в принципе, идут по этому. Соответственно, мы тоже идем по такому же пути. В производственной части по техрегламенту у нас как бы мы как бы вмешательства не имеем. Единственное, только в части эксплуатации. Депутат Карим Демизарович, сізге. Саламатсыздар, урматтуу кесиптештер, урматтуу жыйынтыгын катышуучулар. Данияр Жылдышевич, вот систему наказания за несанкционированное использование, к примеру, без разрешения на тонировку, просто там какая сумма примерно осматривается, и предложение такое увеличить сумму, чтобы не было резонно человеку без разрешения ездить с тонированной машиной. Абсолютно с вами согласны. У нас есть категории нарушений в соответствии с кодексами. Оно будет классифицироваться согласно группе нарушений. То есть у нас как бы в этом плане градация есть. И я думаю, вот коллеги с Министерства внутренних дел как бы дополнят. Разрешите, я отвечу. Исраилов, начальник ГУВД. Вы очень правильно заметили, чтобы не было резона просто так тонированно ездить. Соответственно, сейчас штраф составляет 5500. Мы в разы их увеличим. С вами, опять же, отработаем этот момент, чтобы действительно, так сказать, штраф был соразмерно деянию. Спасибо. Да, я думаю, это нужно обязательно внести, увеличить даже на 50% от суммы самого разрешения. Это будет даже лучше, мне кажется, да, чтобы уменьшить риск. Следующий вопрос по поводу механизма. Вы говорите, к следующему чтению подготовите полный механизм. Какие группы работают в этом направлении, какие специалисты привлечены для этого? Кто будет
Сегодня мы как бы утверждаем концепцию и сам законопроект, все остальные подзаконные акты, они будут разработаны со стороны правительства и утверждены решением Кабинета министров. На сегодняшний день по реализации, по идее, сначала закон, потом к нему подзаконные акты готовятся. Но с учетом того, какая была дискуссия в парламенте, уже сегодня рабочая группа создана. Параллельно сейчас вместе с законом и готовятся и подзаконные акты к нему. Спасибо. Даниил Жылушевич, Сунбек Абдулдаевич, мы все понимаем, что у нас первичная задача – это пополнение бюджета государства. Поэтому, я думаю, это необходимый один из проектов, который нужно поддержать. Спасибо большое. Дагы кимде суроо бар? Депутат Жусупов Эмилбек Рамидиновичті. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар, урматтуу жыйындын катышуучулары. Амангелди Данияр Жолдошевичке сизге бир негизги бул тонировканын негизги багыты, негизги максаты эмнеде өзү? Эмиль Рамидинович, негизги багыты бул легализация процессти. Бир мисал катары эметип кетсек, негизи бюджетке чоң таасир эте турган, киреше жагынан эмете турган мыйзам эмес. Бул негизинен жанагы рисктерди жана легализациялаштыруу. Мисал алсак, мурун техосмотр, алдагы мурун тех регламентке да жараша эксплуатациясын жана милдеттүү түрдө болчу да техосмотр. Бирок азыр техосмотрду дүйнө жүзүндө айрыкча ушул СНГ мамлекеттеринде ушул жеңил унаа машинелерге азыр жок болуп атат да. Мисалы үчүн биздин эмеске кошулуп Россия Федерациясы дагы азыр жеңил машинелердин техосмотрун дагы жокко чыгарып атат да. Ошол кадамдар менен негизги максат ошондо да азыр ошол тонировкаларды. Эгерде статистиканы ала турган болсок, мисалы үчүн машинелерди регистрация кылганда аларга дагы жанагы өзгөчө комбинациядагы номерлер саны чектелүү. Андан кийин биздин жарандар баары тең ушул өзгөчө бир комбинация менен номер алгысы келет. Эгерде андай боло турган болсо, атаандыштыктын негизинде жанагы эмелерди киргизгенбиз. Бирок эгерде статистиканы карасак, анча деле чоң мындай акча каражаттар бюджетке түшкөн жок. Сөзсүз түрдө эгерде мыйзам кабылган турган болсо, кандайдыр бир чектөөлөр жанагы баалар менен чектелсе, ал сөзсүз түрдө бюджетке кетет. Бирок негизинен ошол бюджетке келе турган акчаны ошол соц защитага жибере турган түздөн түз кылып эмете тургандай азыр сунуштар да киргизип атат. Ошол механизмди да азыр чогуу карап кетип атабыз да. Рахмат. Мына корутундунун биринчи концепциясына жазып атасыздар да. Тонировка кылуунун негизинде кээ бир тартип бузуулардын санын азайтуу деп. Так айтып бере аласызбы ушул боюнча? Негизинен азыркы күндө чектөө тургандан кийин кээ бир биздин жарандарыбыз мыйзамсыз түрдө ошол тонировкаларды чаптап алып атышат. Токтоткондон кийин автоматически статистикага таасир этет мыйзам бузуулар. Эгерде ошону легалдаштырып эметсек, биздин жарандарга мүмкүнчүлүк түзүлөт да. Эметкенден кийин сөзсүз түрдө бул негизинде статистика да азайып, мыйзам бузуулар да азаят. Эгер ошол эки каптал энеги караңгылатуу болгондо, ошол келе жаткан пассажирдин же болбосо ошол водительдин ремени боюнча же болбосо ошолор кандай каралат? Телефондо сүйлөшүү боюнча, ошолор боюнча мындай байкай алабы гаишниктер? Азыркы күндө жанагы биздин мыйзам боюнча эки капталы гана уруксат берилип атат. Алдыңкы терезеси эмеге караңгылатканга мүмкүнчүлүк жок. Эгерде коопсуз шаардын ичинде жүрө турган болсо, ал сөзсүз түрдө көрүнөт демек. Жана бул только жана авто сүйүүчүлөргө гана берилет. Такси жанагы адам ташуучу жана автобустарга ал жагынан уруксат берилбейт. Буга чейин Ашир Тажбаевич дагы суроо берген регламент негизинде. Регламент негизинде М1 гана эмесинде гана берилет да ошол. Акча маселеси канча сомго чейин барып атат суммасы? Азыркы күндө так эмебиз жок, бирок ошо Казакстан менен Тажикстандын ортосундагы бир 30-50 миңдин тегерегинде кылабыз да.
эгер ошол 30-50 миң тегерегинде болуп калса, бирок машиненин дагы баягы баасына жараша белгиленеби же бирдейби баарына? Сөзсүз түрдө жыл маркасынан эмес, жанагы эмесине жыл чыгарганына, эгерде коңшу мамлекеттердикин карасак, алар машиненин жылына карата градациясын коюшкан. Биз дагы ошол маселени азыр жумушчу топто карап атабыз да. Анан бул берилген уруксат кагазы боюнча биздин Кыргыз Республикасынын аймагында гана иштейт экен да. Эгер сыртка чыгып калса, мына биздин коңшу өлкөлөргө, Казакстан же Тажикстанга чыгып калса, кандай иштейт алар? Эгерде Казакстанга чыкса, сөзсүз түрдө айнектерин кайра сыйрыш керек. Анткени Казакстандын ички мыйзамы буга жол бербейт. Эгерде Өзбекстан менен Тажикстанды ала турган болсок, эгерде биз ушул мыйзам долбоорун кабыл ала турган болгондон кийин, биз сөзсүз түрдө алар менен легалдаштыруу жана гармонизацияга барганга аракет жасайбыз да. Эгерде алардын берген сертификаттарын биз признавать ете турган болсок, тааный турган болсок, алар да биздикин тааныганга ошол жагын үстүндө иш жүргүзөбүз да. Өзбекстан, Тажикстан менен. Макул, рахмат. Рахмат. Сөз депутат Матраим Искендер Исмаилович. Рахмат. Биринчи, бул тонировка боюнча акыркы 5-чи сазыптадагы, 6-чы сазыптада көтөрүлгөндө ошону анализ кылдыңарбы? Эмне үчүн ошо 2 сазыпта бул маселе өтпөй калган? Сенер Исмаилович, кечиресиз, ал боюнча маалыматым жок экен. Негизинен мыйзам долбоорун иштеп чыкканда эң негизги концепциябыз ошол легалдаштыруу жана ошол мыйзам бузууларды кыскартуу болгон да. Так маалыматым ошол боюнча жок экен. Өзү мындай да, бул законду өткөндө дагы ошо бул депутаттардын айыбы эмес, негизги силердин айыбыңардан болгон да. Азыр дагы ошону анализдеп келип, ушерге алып келип, анан айтсаңар болот эле да. Экинчиден легализация десең, эмнени легализация кылабыз муну менен? Тонировка менен эмнени легализация кылабыз? Уруксат берүүнү. Уруксат берүүнү. Негизи уруксат берүүнү. Уруксат берүү. Мындай да Искендер Исмаилович, жанагы мыйзам бузуулардын көбөйгөнү эмне себептен болуп атат? Анткени мыйзам караңгылатууга жол бербейт. Буга карабастан айрым жарандарыбыз бар айнектерин караңгылатып жүрүшөт. Эметкенден кийин сөзсүз түрдө мыйзам жок болгондон кийин ГАИ кызматкерлерибиз токтотуп статистиканы эметет. Түшүндүм. Эми анда легализацияны ошо легализация кылып берели. Силер баары бир дагы ошону байкы тонировка кылып атат деп атасыңар да. Негизги маселе ошо куруп атасыңар. А эмне үчүн бул законду анда МВД алып келбейсиздер, алып келип атасыңар? Негизи эле биздин положение боюнча бул снижение коррупционных рисков биздин эмебизге эметет. Ошол жагынан алдын алуу максатында демилгечи. Экинчи суроо жарап атат. Снижение коррупционных схема деген эмне деген сөз бул? Жок, схема Бул жерде рисков. кандай коррупционный схема болушу мүмкүн? Жок, схема эмес, рисков. Рисков, Рисков. Негизинен риск жанагы мыйзам жол бербегенден кийин караңгылатып жүргөн биздин жарандарыбыз мыйзам бузуу эметкенден кийин кандайдыр бир эмелерибиз бар да, рисктерибиз бар. Ошону азыр мен алыштырдым. Да, юристтер. Эми мындай да, кыскасын баарын түз эле айткыла. Бүгүнкү күнү биз бюджетке акча чүрүшүбүз керек. Туурабы? Негизги максат ушул. Анан муну МВД алып келсе болмок да, МВД. Туурабы? МВД силер эгерде алып келгениңерде, эгерде действительно легализация кылабыз дегениңерде, более башкача расширенный алып келет элеңер да. Бүгүнкү жооп дагы айтайын. Өткөндө МВД дагы үчүнчү маселе, экинчи маселе менен случайно келип калгансыңар, туурабы? Анан силерден сураныч. Өкмөт лице, ошо министр экономика. Мындан кийин мына өкмөттүн өкүлдөрү отурат бул жерде. Законду алып келгенде силерден сураныч. Толук кылып алып келсеңер, өткөнгүдө биздегидей спор болбойт. Эки пара кагазды алып келдиңер, жогорку кеңешке алып барсак, ошол жерде өткөрүп берет депутаттар. Анан эшматы менен сүйлөшөбүз, ташматы менен сүйлөшөбүз, ону менен сүйлөшөбүз дагы бүтүрүп салабыз деген нерседен артка кайтышыңар керек да. Бүгүнкү күнү биринчиден ошо кабыл алып аткан закондорубуз иштеш керек. Иштеш үчүн биз ошону бардык жагына анализ кылышыбыз керек.
Ошон үчүн баягы суроону мен бекер бербедим. Эмне үчүн бул 5-чи алтын сазып өтпөдү деген суроону бердим. Ошого да даярданып келсеңер болот эле бүгүн. Жарайт. Силерден сураныч. Өкмөттүн менен өкүлчүлүк отурасыңар. Будан кийин алып келген законуңардын бардыгы хорошо бир концепциясын өткөрүш үчүн ошо закондун хотя бы 70 же 60%-тин силер алып келишиңер керек. Калганы экинчи окуу менен толукталат. Туурабы? Эки паракты көтөрүп келе бербей. Ушу мен сунушум. Рахмат. Рахмат. Сөз депутат Таштанбек Акбөкөн Лукьяновичке берилет. Азыр сиз айтып кеттиңиз, бул коррупционный рисктерди снижать этиш депчи. Биринчиден уруксатты МВД берет да, туурабы? Ошондо могул айтып атпайсыз, снизить коррупционный риск депчи. Эгерде МВД өзү текшерсе, МВД берсе, демек мындайча 1000 тонировка уруксат берип, бирок бир 10 000 машина жүрсө, кандай болот ошол? Мен ушундай сунушум бар да. Ушундай нерселерди кылгандачы, прозрачность болсо жакшы болот эле да. Эгерде компьютерде ар бир жаран кирип, кошунасынын бир машинеси болсо номери, кире калып карап, уруксат алдыбы, жокпу? Эгерде ошондой болсо, мындай нерсени киргизиш керек. Эмне үчүн дегенде, эми рыночный экономикада жашаганда мындай керек да. Ошол менин сунушум. Экинчиден, мына статьяларга силер жөн эле уруксат берип атасыңар да? Мен орусча эмеси бар экен. Получить на платной основе разрешение на тонировку деп турабы? То есть не на поклейку. То есть мен клеить эткенге уруксат алам силерден, жөн эле уруксатпы? Жок, разрешение на тонировку. Тонировка, бирок Да. Тонировканы жабыштырганда да уруксат да. Өзү жабыштырып алса болот, же болбосо атайын бир станцияга. Жок, ал атайын жазылган, эгерде эмете турган болсо, атайын же станцияга барып эмете. Жок, түшүнүп атам, эртеңки күнү бир пайда болуп калбасын, бир фирма, жалаң ушул эле фирма клеить этсе болот, башка өзүңөр клеить этпей турганды. Ошол үчүн менин оюмча разрешение и клеить этиш керек да, негизичи өзү адам. Жок, поэтому жана мыйзамда только разрешение на тонировку деп атат да, а не на поклейку. Эмеси жана сиз айткандай эмелери жок болсун депчи. Факторлор. Жок, клеить эткенге болот да адам өзү. Өзү болот, өзү. Ошону айтып атпаймынбы, не только уруксат, ушу клеить эткенге да болот да. Ошону айтып атам. Бул бир. Анан экинчиси, элдин баары эле жабыштырбайт да. Анан кийин ГАИ кызматкери ошондо подряд токтото берет турбайбы, уруксатың барбы жокпу депчи. Ошондон кантип? Жиналдайчы. Кошумча МВД. Министр Нурмаса Абдиев. Бул ачык айкын, сиз айткандай ачык айкын болот. Карчек системасына биз разрешение алгандан кийин карчек системасына киргизип коебуз. Любой эле ГАИ сотрудниктеринде биздин өзүнүн планшеттин негизинде же болбосо азыркы деген телефондор менен карап туруп эле деген бул деген разрешениеси барбы жокпу, артынан эле карап коет, токтотпой эле деген. Машина кетип баратса, артынан эле карап турган автомашина биздин кызматкерлер карап туруп, бул разрешениеси барбы жокпу тактап коет деген болчу. Экинчиси жанагы эми баягы тонировкасы бар машинени бир биздин Кыргызстандын жарандары текшерип карай алабы? Ооба, карчектен любой эле гражданин карап, сиз айткандай коңшусу деле өзүнүн тааныштары деле ушунун тонировкасы барбы жокпу деп карап, тонировкасы жок болсо биздин атайын деген телефондорго чалып, тонировкасы жок деп маалымат берип койсо болот. Рахмат. Мен колдойм, негизи ушундай нерселерчи, эгер мындай прозрачность болсо, анан баягы биз баягы коррупционный рискти азайтабыз деп көбөйтүп салбасак эле болду да, негизгисичи. А так, в принципе, бул законопроектти корко тургандай нерсеси жок деп ойлойм. Дагы кимде суроо бар? Кыска берсеңиз. Сүйүн Абдуллаевич, берде жана толтоп атары да
эми берде министрликтен келген, правительстводон келгендер айтыша албай атат да, жана коррупционный рисктечи. Мен айтып койбойм кичине. Мындайда коррупционный риск деп атабыз, кеңестер түшүнбөй атасыздар да. Берде өзү указ бар президента Кыргызской республики о противодействии системной и политической коррупции деген 26 номери менен. Ар бир министрликтерде план АКМ деп коет, антикоррупционных мер, ошол эле МВДда, ошол эле Министерство экономикада, башка берге. Контроль возложен на Совет Безопасности. Анткени бул жана коррупционная зона, коррупционный рисктин бардыгы ОСРден келип түшкөн. Организация экономического сотрудничества и развития деген. Же болбосо Стамбульское соглашение деп коет. Ал жерге 160 мамлекет мүчө болуп катышат. Ошол 160 мамлекеттин штаб-квартирасы Францияда жайгашылган. Алар болсо жылдыга келип биздин мамлекеттин жана коррупционный зона рисктерин карап, ар бир жана министрликке өзүнүн баасын берет. Ошонун негизинде жанагы бизнес joints же болбосо Transparency International деген жана компаниялар бар. Ошолор бизге баа берет. Уровень коррупции Кыргызской республики, Министерство экономики, же болбосо Министерство финансов, же болбосо Министерство внутренних дел. Ошолорду айтышып атат, булар коррупционный дополнительный кирбесин риск зона деп. Көп кетпесин. Ушуну айтышып атат, урматтуу коллегалар. Рахмат. Болдубу? Анан кечиресиз. Жанагы МВДнин сотрудниктеринде Нацбанк мурда бекер кылчу да. Алар кандай болот азыр? Төлөшөбү? Мыйзам киргенден, күчүнө киргенден кийин. Жок, негизинен кандай болуп турган болсо, азыркы күндө ошол эле тарапта болот да. Жок, банктарда жанагы тонировка менен жүрүшпөйбү азыр? Тиги МВДнин Мамлекеттик кызматтык автоунаалар деңиз ошондо. Берде жок да. Мамлекеттик автоунаалар болсо за исключением деп айтсаңыз. Специализированный автотранспорт за исключением. Барбы ал? Мыйзамда киргиздиңер да, за исключением деген сөз. Жок, эми жобо менен мыйзам өйдө турат да. Эгерде азыр мыйзам өйдө турат, туура айтып атасыз. Бирок ага карабастан азыркы биздин отдельный положенияларыбыз бар по эксплуатации и использованию специализированного автотранспорта. Анан кийин жанагы инкассаторлорго, анан кийин атайын укук коргоо органдарынын кээ гана бир эмелерине гана берилет да болсо. Эгерде мыйзам кире турган болсо, бул министр орунбасары Абдиев. Азыр муну зам министр тонировкасын бар болсо төлөйбү? Көндүкөнч, ошол жооп берип коеюн өзүчү. Башка күч органдары, бүт бар күч органдарынын баарын кызматкерлер коюп өтсө, на общих основаниях акча төлөп коюлат. Только ошону сурап атам да. Ооба. Биздин сотрудниктер кое албайт самостоятельно. Рахмат. Суроолор болду окшойт. Урматтуу депутаттар, негизи бул мыйзам долбоору мамлекет үчүн керек. Бюджетке кошумча салым кошулат. Салыктык эмес кирештерди түшүүсүн жогорулатат, өбөлгө түзөт. Эми сиз ачык эле айтышыңыз керек болчу да. Негизи бул мыйзам долбоорун алып келгенде бирден бир ушу мамлекеттик казынасына да акча түшөт деп элечи. Бирден бир ушу багыт депчи. Биз ойлойбуз, мына жогорку кеңештин жыйынына жакшы даярданып келесиздер деп. Ошон үчүн мен дагы бул концепциясын колдоймун. Урматтуу депутаттар, аталган мыйзам долбоорунун талкуунун жыйынтыгына комитет төмөнкүдөй корутундуга келди. Эгер сиздерде суроо жок болсо, анда корутундунун окуп берсем. Биринчи, Кыргыз Республикасынын министрлер кабинети тарабынан 2022 жылдын 14 январындагы номер 17 токтому менен жактырылган жол кыймыл маселелери боюнча Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларына өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын долбоорунун концепциясы жактырылсын жана Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешине биринчи окууда кабыл алуу сунушталсын. Экинчи, ушул мыйзам долбоору боюнча баяндамачы болуп төмөндөгүлөр аныкталсын. Биринчи, Кыргыз Республикасынын экономика жана коммерция министри. Экинчи, кошумча бул Кыргыз Республикасынын ички иштер министри. Урматтуу депутаттар, комитеттин корутундусун долбоорун добушка коем. Добуш бериңиздер. Макул, каршы, калыс жок. Чечим кабыл алынды. Анда мыйзам долбоорун биз жогорку кеңештин биринчи окуусуна киргизебиз. Рахмат, отуруңуз, Данияр Жолдошевич. Бул маселе боюнча чакырылгандар бара берсеңиздер болот. Рахмат. Урматтуу депутаттар, күн тартибинде экинчи маселеге өтөбүз. Экинчи маселе Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам
актылардын күчүн жоготту деп таануу жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын долбоору. Мыйзам долбоор биринчи окууга киргизилет. Демилгечи Кыргыз Республикасы министрлер кабинети, баяндамачы Кыргыз Республикасынын юстиция министринин орун басары Сыдык Орозбек Кадырбекович. Урматтуу депутаттар, бул күн тартибинде экинчи маселеде экинчи ирет каралып жатат. Биз бул маселе боюнча бир канча өз сунуштарыбызды айтканбыз. Биз ойлойбуз, жакшы даярданып келдиңиздер деп. Сөз сизде. Саламатсызбы, урматтуу Сүйүнбек Абдылдаевич, урматтуу депутаттар. Кыргыз Республикасынын президентинин 2021 жылдын 8 февралындагы номер 26 жарлыгына ылайык Кыргыз Республикасындагы бүткүл мыйзамдарды инвентаризация боюнча жарлыгы чыгып, ал боюнча иш-чаралар жүргүзүлгөн. Инвентаризациянын алкагында бүткүл мыйзамдагы базаны оптималдаштыруу жана өркүндөтүү, колдонуудагы балуулуктарды кайра карап чыгуу, жарандар менен юридикалык жактардын кызыкчылыктарын коргоого багытталган масштабдуу иш-чара жүргүзүлүп, 1990 жылдан 2020 жылга чейинки аралыкта кабыл алынган мыйзам актылары каралып, ведомство аралык жумуш топ тарабынан 415 мыйзам ичинен 356 каралып, анын ичинен 138 мыйзам актылары бул күчүн жоготууга жатат деп жыйынтыкка чыккан. Бул мыйзам актыларынын ичинен бул биринчи тобу колдонуудагы мыйзамдарга өзгөртүү толуктоолор өз мезгилинде киргизилип, бүгүнкү күндө ал киргизилген кодекстер негиздүү мыйзамдар күчүн жоготту деп табылып, ал эми бул ошол мезгилинде киргизилип калган өзгөртүү толуктоолор баягы техникалык же адамдык факторлордун негизинде убагында күчүн жоготууга кетпей калып, бүгүнкү күндө ченемдик укуктук актылардын реестринде калып калгандар. Ал эми экинчи мыйзам актылар тобу болсо жөнгө салуучу предметтик мыйзам тарабынан жөнгө салынгандагы убагында киргизилген да, бирок бүгүнкү күндө аны кайталамалык абалга келип калгандыктан аны кайра калтырууга болбойт. Бул боюнча мисалы Нооруз элдик майрамы күнүн белгилөө боюнча 91 жылы мыйзам кабыл алынып, 2004 жылы эмгек кодекс кабыл алынганда киргизилип, эмгек кодексинин 113 беренесинде бүгүнкү күндө Нооруз элдик майрамы жумушчу күн эмес деп турат. Ал эми андан кийинки Данакер деген мыйзам 99 жылы кабыл алынган, бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасынын мамлекеттик сыйлыктар белгилөө жөнүндө мыйзамда дагы Данакер сыйлыктарынын катарында көрсөтүлүп турат. Ал эми мыйзамдардын 3-чү тобу болсо бул мезгилдүүлүгүнө карата өз мезгилинде 98-99 жылдарга чыккан тарифтик ставкалар, базалык бекитүүлөр боюнча чыгып калгандагы алар мезгилдик талаптарына ылайык күчүн жоготуп өткөн. 2021 жылдын 30 июлунда бул коомдук талкууга чыгып, министрлер кабинетинин жана коом талкуу порталына сын пикирлер болгон эмес. Бул мыйзамдар эч кандай финансылык чыгымдарды алып келбейт, эч кандай жаңы коомдук укуктук мамилелерди пайда кылбайт. Булар болгону бир тазалануу процесси да бүгүнкү күндө күчүн жоготуп бүткөн. Ошондуктан экинчи жолу алып келип атабыз. Өткөнкү депутаттардын суроо талабы боюнча таблица түрүндө маалыматтар жана көз карандысы эксперттер кароо боюнча тизме дагы айтылган, алар өз мезгилинде берилип, тийиштүү даректерге жеткизилди. Көңүл бурганыңыздарга рахмат. Рахмат. Урматтуу депутаттар, кимде суроо бар баяндамачыга? Рахмат, Орозбек Кадырбекович, баяндамаңызга. Өткөндө биз сиздерден бир канча түшүнбөгөн суроолор боюнча сиздерден талап кылдык эле, кагаздарды кагаз жүзүндө берипсиздер. Бердик. Мен ойлойм, комитеттин депутаттары кеңири таанышышты, ошого сиздерге суроо жок. Анда урматтуу депутаттар, анда эмесе эч кимде суроо жок болсо, мыйзам долбоорунун талкуунун жыйынтыгында комитет төмөнкүндөй корутундууга келди. Биринчи, Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларынын күчүн жоготту деп таануу жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоорунун концепциясы жактырылсын. Экинчи, ушул корутундунун көчүрмөсү конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укуктук маселелер жана Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин регламенти боюнча комитетине жалпылоо үчүн жөнөтүлсүн. Урматтуу депутаттар, корутунду долбоорун добушка коем. Ким макул? Каршы, калыс жок. Рахмат, чечим кабыл алынды. Андан кийин комитетке жөнөтөбүз. Отуруңуз. Анда эмесе бул маселе боюнча чакырылгандарды бара бериңиздер.
Урматтуу депутаттар, бүгүнкү эки маселе боюнча биз талкуулап карап чыктык мыйзам долбоорлорун. Саат 3-тө жыйын бар экен төрагада. Ошого чакырылгандар ал жакка барсаңыздар. Рахмат, келгениңиздерге, кийинки жыйынга чейин сак саламаттуу болуңуздар.